Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Биз кайрадан силер менен физика телесабагында жолугушуп жатабыз. Бүгүнкү сабакта өтүлүүчү темабыз өз алдынча разряддын түрлөрү, плазма жана анын колдонулушу деп аталат. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө балдар, силер өз алдынча разряддын түрлөрү жана плазма менен кеңири таанышасыңар. Өз алдынча разряддын түрлөрүн салыштырасыңар. Өз алдынча разряддын жана плазманын колдонулуш аймактарын билесиңер. Силер бүгүнкү сабакта өздөштүрө турган негизги түшүнүктөр өз алдынча разряд, учкун разряды, таажы разряды, электр жаасы, бүлбүлдөө разряды жана плазма. Балдар, биз өткөн сабакта силер менен газдардагы электр тогу деген теманы өткөндө, электр тогунун газ аркылуу өтүү процессин газ разряды деп атаганбыз. Жана газ разрядынын эки түрүн караганбыз. Өз алдынча эмес разряд жана өз алдынча разряд деген түрлөрүн сөз кылганбыз. Мына ушул өз алдынча эмес разряд жөнүндө сөз кылганда, биз төмөндөгүдөй тажрыйбаны караганбыз. Электрометрди, заряддалган электрометрди эки металл пластинасы менен туташтырганда, эгерде жалынды алып келип эки металл пластинанын ортосундагы абаны ысыта турган болсок, иондоштургучтун жардамы менен, анда электрометр разряддалган. Эки металл пластинасынын ортосунда аба аркылуу ток өткөндө гана ал разряддалган. Эгерде шамды, иондоштургучту алып кое турган болсок, анда бул учурда газ разряды жүрбөйт дагы, электрометр зарядын жоготпойт, разряддалбайт. Демек, бул жерде газдардагы разряд сырткы иондоштургучтун жардамы менен гана ишке ашып жатат. Өз алдынча разрядды караган учурда ушул пластиналарды бири-бирине жакындатканда жогорку чыңалууда, бул учурда күчтүү электр талаасында сырткы иондоштургучсуз эле разряд ишке ашып жатат. Демек, балдар, сырткы иондоштургучтарсыз эле өз алдынча ишке ашкан газдардагы электр тогу өз алдынча разряд деп аталат экен. Бүгүнкү сабакта биз мына ушул өз алдынча разряд жөнүндө сөз кылабыз. Өз алдынча разряддын ар кандай түрлөрү болот, балдар. Биринчиси учкун разряды, кийинкиси жаа разряды, бүлбүлдөө разряды жана таажы разряды деген 4 түрү бар. Мына ушул өз алдынча разряддын 4 түрүнүн ар бирине өз-өзүнчө токтолуп өтөлү. Адегенде учкун разряды жөнүндө сөз кылалы, балдар. Учкун разряддын мисалдарын карай турган болсок, жаратылыштагы жазында жана жайында болуп өтүүчү чагылган мына ушул учкун разряддын бир мисалы болуп саналат экен. Андан тышкары, силер сүрөттө көрүп тургандай, электрди токту бөлүштүргүч станциялардагы пайда болгон учкун дагы мына ушул учкун разряддын мисалына кирет. Электрофордук машинанын эки металл шаригинин ортосундагы пайда болгон учкун дагы учкун разряддын бир мисалы болуп саналат, балдар. Демек, учкун разряддын пайда болуу шартын карай турган болсок, бул нормалдуу атмосфералык басымда жана жогорку чыңалууда жаркырак каналдар түрүндө пайда болот экен. Колдонулушу жогоруда айтып өткөндөй чагылганда, конденсатордун разряддалышында жана сүрүлгөн беттердин электрленишинде. Мына сүрөттө көрүнүп тургандай өзгөчө, мисалы, синтетикалык кийимдерди биз чечкен учурда дене менен сүрүлүүдөн электриленип калышат дагы, ошол кечинде өзгөчө жакшы байкалат, түндө жарт-журт кеткен учкундардын чыкканын көрөбүз. Мына ушул учкун разряддын бир мисалы болуп саналат. Андан тышкары, колубузду, алакандарды бири-бирине сүрсөк дагы сүрүлүүдөн алакандар электриленип, эгерде манжаларды бири-бирине жакындаштыра турган болсок, эки манжанын ортосундагы пайда болгон учкунду көрөбүз. Мына ушул дагы учкун разряддын бир мисалы болуп эсептелет, балдар. Анда эмесе, учкун разряддын дагы жакшылап түшүнүү максатында төмөнкү видеону көрөлү, балдар.
Балдар, демек силерге жогорку видеодо белгилүү болгондой, чагылган бул учкун разрядынын бир мисалы болуп саналат экен. Анда эмесе чагылган кантип пайда болот? Чагылгандын кандай түрлөрү бар? Мына ушул жөнүндө дагы айтып өтөлү. Ал жөнүндө силер төмөнкү видеодон түшүнүк аласыңар. Булуттар аба агымы менен жылышып, кыймылга келген учурда сүрүлүүдөн электрленип, заряддалып калышат. Бул заряддалган булуттардын айланасында күчтүү электр талаасы пайда болот. Эгер терс заряддалган булут жерге жакындай турган болсо, анын электр талаасынын таасиринен жердин үстүңкү бетиндеги нейтралдуу атомдордогу электрондор атомдорду таштап чыгып кетишет. Натыйжада жердин үстүңкү бөлүгү оң заряддалып калат. Эгер оң заряддалган булут менен терс заряддалган булут бири-бирине жетишээрлик аралыкта жакындаса, анда алардын ортосунда учкун разряды пайда болуп, башкача айтканда, чагылган жүрөт. Бул учурда чагылган булут менен булуттун ортосундагы чагылган деп аталат. Эгер терс заряддалган булут жерге жакындаса, анда ал булуттун электр талаасынын таасиринен жердин бети жана андагы бийик жайгашкан нерселер жогоруда айтып өткөндөй оң заряддалат да, булут менен жердин ортосунда электр тогу агы өтүп чагылган жүрөт. Ушул учурда пайда болгон чагылган булут менен жердин ортосундагы чагылган деп аталат. Мынакей балдар, силер бул видеодон көргөндөй, булут менен жердин ортосунда пайда болгон чагылганда эсептөөлөр боюнча ушул чагылгандын узундугу 50 километрге жетет экен балдар. Ал эми ушундай узундуктагы чагылганда өтө жогорку чоңдуктагы токтун күчү, башкача айтканда 10.000 амперден 12.000 амперге чейинки ток күчүндөгү электр тогу пайда болот экен балдар. Ошол учурдагы чыңалууну эсептей турган болсок, 150 миллион вольтко барабар болот экен. Ал эми чагылгандын узактыгы 0,10 1 секундадан 0,2 секундага чейин созулат экен. Мынакей балдар, силер чагылгандын пайда болушу жана түрлөрү жөнүндө маалыматты алдыңар. Анда эмесе өз алдынча разряддын экинчи түрү жаа разряды жөнүндө сөз кылалы. Бул разряддын пайда болуу шартын карай турган болсок, бул разряд, жаа разряды катоддун бетиндеги термоэлектрондук эмиссия кезинде токтун күчү 10 амперден 100 амперге барабар болгон учурда пайда болот. Өзүнүн эле аты айтып тургандай, жаа разряды деп аталышынын себебин карасаңар балдар, бул разряд пайда болгондо жаага окшош болуп турат. Ошондуктан жаа разряды деп аталат. Колдонушун карай турган болсок, жарык берүүчү прожекторлордо, металлды кесүүчү жана ширетүүчү түзүлүштөрдө жана металлды эритүү үчүн мештерде колдонулат. Анда эмесе жаа разряды жөнүндөгү видеого көңүл буралы. Эми балдар, бүлбүлдөө разряды жөнүндө сөз кылалы. Бүлбүлдөө разрядын пайда болуу шартын карай турган болсок, төмөнкү басым астында жана электр талаасынын жогорку чыңалышында пайда болот бул бүлбүлдөө разряды. Өзүнүн эле аты айтып тургандай, бүлбүлдөө разряды деп аталып калышынын себеби, бул разрядды карай турган болсок, жанып күйгөн, бүлбүлдөп күйгөн от сымал бизге бүлбүлдөп көрүнгөндүктөн бүлбүлдөө разряды деп аталат экен. Колдонушун карай турган болсок, иондук жана электрондук рентген түтүктөрүндө, газ разряддык түтүктөрүндө жана газ лазерлеринде колдонулат. Мына ушул көрүндөк жарнактардагы
түтүкчөлөрдөгү ичиндеги пайда болгон разряд балдар бүлбүлдөө разряды деп аталат. Буну биз көп жерден кездештирип жүрөбүз. Азыркы учурда ушул түтүктөр көрүнөк жарнактарды жарыялоодо, ар бирибиздин үйүбүздөгү неон лампаларында мына ушул бүлбүлдөө разряды пайда болот экен. Анда эмесе балдар, бүлбүлдөө разрядынын мисалдарын төмөнкү видеодон көрөлү. Эми балдар, газ разрядынын акыркы түрү таажы разряды жөнүндө сөз кылалы. Таажы разрядынын пайда болуу шартын карай турган болсок, атмосфералык басым астында жана күчтүү бир тектөө эмес электр талаасында пайда болот экен балдар. Колдонушун карай турган болсок, бул газ аралашмаларын тазалоочу фильтрлерде колдонулат. Андан тышкары принтерлерде, автомобилдердеги күйгүзүүчү свечаларда жана өсүмдүктөрдүн аурасынын сүрөттөрүндө колдонулат экен. Таажы разряды деп аталышынын себеби силер сүрөттөн көрүп тургандай эле таажыга окшош болуп жатат, балдар. Ошондуктан таажы разряды деп аталат. Анда эмесе таажы разрядынын мисалдары боюнча көңүлүбүздү төмөнкү видеого буралы. Мынакей балдар,
силер өз алдынча разряддын түрлөрү жөнүндө түшүнүк алдыңар. Анда төмөнкү суроого жооп берели. Суроо: төмөнкү басым жана электр талаасынын жогорку чыңалышы шартында алынган разряд кандай деп аталат? Жооптор: бул учкун разряды биринчиси, экинчиси бүлбүлдөө разряды, үчүнчүсү тажы разряды, төртүнчүсү жа разряды. Туура жообун ойлонуңуз балдар. Ооба, силер туура таптыңар деп ойлойм. Бул бүлбүлдөө разряды. Себеби бүлбүлдөө разряды төмөнкү басым жана электр талаасынын жогорку чыңалышында алынат деп биз жогоруда сөз кылып өттүк, балдар. Мына ушул газдардагы разряд менен байланышкан плазма деген түшүнүк жөнүндө сөз кылалы. Бизге белгилүү болгондой, эгерде катуу заттын температурасын жогорулата берсек, катуу зат суюктукка айланат. Суюктуктун температурасын жогорулатууда ал газ абалын өтөт. Ал эми газдардын температурасын андан ары жогорулата берсек, ал плазма деп аталган жаңы заттын абалына өтөт. Мына ушул 4 абалды байыркы философтор 4 стихия менен байланыштырышып келишкен, балдар. Бул жерди бул катуу зат түшүнүгү менен байланыштырышкан, сууну суюктук менен, абаны газ менен, ал эми отту болсо плазма абалы менен байланыштырышкан. От болгон учурда температура жогору болорун билебиз, балдар. Демек, плазма жогорку температурада алынат экен. Ал эми жогорку температурада газдардын биз иондошорун билебиз. Демек, плазма деп бул нейтралдуу атомдордон жана зарядталган бөлүкчөлөрдөн турган жарым жартылай же толугу менен иондошкон газды атайт экенбиз. Нейтралдуу атомдор булар молекулалар да болушу мүмкүн, ал эми зарядталган бөлүкчөлөр болуп бул электрондор жана иондор болушу мүмкүн, балдар. Жарым жартылай иондошсо деле ал плазма деп аталат, же толугу менен иондошкон газ деле плазма деп аталат. Плазма грек сөзүнөн алынган, бизче которгондо алынган же түзүлгөн деген түшүнүктү берет. Плазманы биринчи жолу изилдеген окумуштуу бул англиялык физик Уильям Крукс 1879 жылы плазманы ачкан. Ал эми америкалык окумуштуу Ирвинг Ленгер деген адам 1928 жылы мына ушул Крукс киргизген заттын 4-чү абалын иондошкон газды ал плазма деп атап, ошол плазма терминин биринчилерден болуп киргизген. Дегеле, балдар, плазманын негизги өзгөчөлүгү болуп, анын квазинейтралдуулугу эсептелет. Квазинейтралдуулук деген бул плазманы түзгөн оң зарядталган бөлүкчөлөрдүн саны болжол менен терс зарядталган бөлүкчөлөрдүн санына барабар дегенди түшүндүрөт. Мына ушул квазинейтралдуулугу эсептелинет экен. Плазманын кеңири таралган типтерин карай турган болсок, бул биринчиси жасалма жол менен алынган плазма. Анын мисалдары бул космос ракеталарындагы плазмалык кыймылдаткычтар, атом бомбасы жарылган учурдагы плазма жана неон газы менен толтурулган түтүкчөлөр. Мына ушул учурдагы плазмалардын баары жасалма жол менен алынат экен. Экинчи тиби бул жердеги табигый плазма, балдар. Бул мисалы чагылган жана түндүк уюлдук жаркыроо. Үчүнчү тиби болуп космостук жана астрофизикалык плазма. Силер сүрөттө көрүп тургандай жылдыздар жана күн, ушулардын абалы бул космостук жана астрофизикалык плазма деген тибине кирет экен. Мына ушул плазманы температурасы боюнча карай турган болсок, анда ал плазманын эки түрү болот, балдар. Биринчиси төмөнкү температурадагы плазма, экинчиси жогорку температурадагы плазма. Эгерде температурасы 1000 кельвинден кичине болгон плазма төмөнкү температурадагы плазма деп аталат, балдар. Ал эми температурасы 1000 кельвинден чоң же ага барабар болсо, бул учурдагы плазма жогорку температурадагы плазма деп аталат. Төмөнкү температурадагы плазманы карай турган болсок, от, ширетүү учурундагы металлдарды кесүү учурундагы плазманын температурасы ушул 1000 кельвинден кичинекей болот экен. Төмөнкү температурадагы плазмага кирет жана кооздук үчүн жасалган
сувенирлерде дагы төмөнкү температурадагы плазма кездешет экен балдар. Ал эми жогорку температурадагы плазмага лазер түтүктөрүндөгү плазма, күндүн жылдыздардын плазмасы жана термоядролук реакторлордагы плазма, бул плазмалар жогорку температурадагы плазмага кирет экен балдар. Эми балдар, плазманын колдонушун карай турган болсок, азыркы мезгилде өтө кеңири колдонушка металлургияда металлдарды кесүүдө, ширетүүдө, тиричилик техникасында, медицинада, энергетикада, жогоруда айтып өткөндөй термоядролук реакторлордо, космонавтикада, плазмалуу кыймылдаткычтарда, андан тышкары аскер куралдарында, лазердик түзүлүштөрдө жана тиричиликте колдонулат экен балдар. Мынакей балдар, эгерде силерге жогоруда айтылгандардын баардыгы түшүнүктүү болсо, анда төмөндөгү суроого жооп берели. Суроо: плазма абсолюттук вакуумда алынышы мүмкүнбү? Варианттар: биринчиси алынат, экинчиси алынбайт. Бул силер үчүн оңой эле суроо деп ойлойм балдар. Туура жообун таптыңар деп ойлойм. Туура жообу алынбайт. Албетте балдар, плазма бул иондошкон же жарым жартылай толук бойдон иондошкон же жарым жартылай иондошкон газ болуп аткандыктан, демек иондор булар оң заряддалган атомдор же терс заряддалган атомдор болгондуктан, вакуум болсо, бул ал жерде абсолюттук вакуумда бир дагы бөлүкчө болбойт балдар. Демек плазма абсолюттук вакуумда алынышы мүмкүн эмес. Ошентип балдар, бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктай турган болсок, бүгүнкү сабакта биз силер менен өз алдынча разряддын түрлөрү жөнүндө сөз кылдык. Өз алдынча разряддын түрлөрүн салыштырдык жана плазманын колдонуш аймактарын карадык. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбыздын аягына чыктык. Кийинки сабакта жолугушканча саламатта болгула балдар.